Эми кимиңер ораза кармай турган болсоңорчу, анда уят сөздү токтоткула дедим. Ораза кармадыңбы, конкретный карма, мусулман болуп карма, эркек болуп карма, ыймандуу болуп карма, акыйкатын карма, нак сообун ал, толук сообун ал, толук берекесин ал. Мен Рамазан айды кармадым деп конкретно айта ала тургандай болойлу. Бири бирибизди ушуга чакырайлы, бири бирибизге айтайлы, эстетейли, эскертейли. Рамазан айы келип кеткенин билбей калбайлы да. Ачуубуз келет, ачуу боло турган учур болот. Ошол учурларда эмне деп атат? Кыйкырган, өкүргөн, бакырган токтоткула дейт болду. Буну Алла Субханала Таала хадиси кудусийде айтып атат. Бирөөңөр ким орозо кармай турган болсо, уят сөздү токтоткула, сөккөндү, каргаганды. Урматтуу энелер, аялдар көбүнчө каргайт да, эркектер көбүнчө сөгөт. Токтоткула, каргаганды токтоткула, сөккөндү токтоткула, болду. Бул тарбиянын эмеси уже, тилдин тарбиясы. Караңыз, ашказанды эле орозо кармата бербей, тилди да кичине орозо карматып коюш керек болуп атат да. Эмне кылып коюш керек болуп атат? Тилди да орозо карматып коюш керек болду. Акыйкый орозо булчу, тилди, кулакты, көздү, колду, путту орозосу, бул ашказандын орозосунан жогору турат. Жүрөктүн орозосу андан жогору турат. Ар бир мүчөнүн орозосу бар. Эмне деп атат? Мейли, мен го сөккөндү токтоттум, бирөө мени сөксө, эмне кылайын? Эгерде бирөө сени сөксө дейт, жакалаша турган болсо, мен орозомун деп айтып коела дейт. Мен го сөкпөйм, мен го каргабайм, бирок мени бирөө сөгө турган болсо, бирөө ошо жакалаша турган болсо, эмне деп айтып кой дейт? Мен орозомун, сага тең эле турган адам эмесмин, мага болбойт, мага болбойт, мен орозомун, мен Рамазанды сыйлаган адаммын, Алланын буйругун сыйлаган адаммын, Алла Тааланын айтканын сыйлаган адаммын, буга мен сооп үмүт кылган адаммын. Бир ай сабыр кыл, Рамазандан кийин анан сүйлөшөбүз дейсиз. Рамазандан кийин ушундай жумшак болуп калды. Эмне болду? Бүттү эми, кийинки Рамазанга чейин, давай, салам алейкум. Учурда ачууну басыш үчүн айтып койдуңуз эле, давай Рамазандан кийин депчи. Ага чейин күн сайын тарбия болуп, күч болуп калды, шайтан уже алсырап калды. Шайтанды башка бир коюп бардан, мен бул менен урушпайм, бул менин бир тууганым да. Мындай киши акмакчылык кете берет да. Эмне болот? Баатыр деген кечиргенди билгенди баатыр дейт, өч алганды, аны баатыр деп айтпайт. Баатыр деп колунан келип туруп, күчү жетип туруп кечирип койгонду айтат. Кеттик дальше. Эмне деди? والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Мухаммад.